Салам, достор! Мына бүгүн көпчүлүктүн суроосу боюнча плащевый курткаларды көрсөтөлү. Көп мага WhatsApp'тан жазып атышат. Мондай плащевый куртка, ичинде төөнүн жүнүнөн деп, мынакей, верблюжий шерсть могу жазылган бүт этикеткаларында. Ушуларды көпчүлүгү сурап атышат. Булар плащевый, мынакей. Мына көрсөтөйлү. Мынакей, ичтеринен да көрүңүздөр. Размерлери болсо 44, 46дан 70ке чейин бул жактан таап беребиз. WhatsApp аркылуу кайрылсаңыздар. Капюшондору отдельно чечилет, өзүнчө алынат капюшондору. Анан жакасын дагы өзүнчө алып койсоңуздар болот. Мынакей, жакасын бул жерден топчулар менен атайын алып, капюшондорун чечип, жууп, стиральный машинада жууп да кие берсе болот. Баалары болсо, мону искусственный жакалары менендер болсо 5000 сомдон жогору болот. Анан мондай натуральный жакалар менен бар, могу натуральный норкасы, бул полностью норка кеткен. Капюшондору да чечилет. Булар деле 5000 сомдон эле жогору кетет. Мынакей. Капюшону да отдельно чечилет. Көрүңүздөр. Моделдери жакшы, анан өңдөрү дагы бар, ар кайсы өңдөрү. Өзүм бүгүнкү ушундай башкача тартайын деп чечтим. Болбосо сырттан өзүм эле мындай тартчу элем. Бүгүн мага жардам берип атышат тартканга. Ошон үчүн ушундай возможность болуп атат сиздер менен көрүшүп тартканга. Бул дагы бүт баары мына верблюжий шерсть, фабричный бүт баары. Жакалары болсо чечилет. Могу 62 размер мисалы. И анан мунун жеңи дагы алып койсо болот могу жерден. Жеңин дагы бул жерин отдельно өзүнчө чечип кийсе да болот да, три четверть болуп калат, три на четверть болуп. Бул топчу менен. Ар кайсы өзүңөрдүн каалаганыңарга болот. Бул топчулар менен бар, анан замочкалары менен бар. Мындай замочкасы менен натуральный петец жакасы менен көрсөтөйүн. Окей. Бул петецтердин мондай чернобуркасы менен бар. Мында көрсөтүп кой. Чернобурка жакасы менен, мондай өңдөр менен, ар кайсы өңдөр менен бар. Коричневый десе коричневый, кара десе кара. Азыр мына карасын көрсөтөйүн. Бул жагы болсо таза натуральный песец. Бул мехтери чечилет. Мына. Замочка менен. Длинасы болсо ниже колена болот. Булардын баалары 8500 сомдон түшүрүп беребиз. Мага WhatsApp аркылуу кайрылсаңыздар, ценасын сүйлөшөбүз дагы. Мен өзүм описаниясында жана комментарийине WhatsApp жана Instagram баракчабызды калтырып кетебиз, ошол жактан көрсөңүз болот. Кыскачараак тартып бирден көрсөтүп кетейин. Бул норка жакасы менен, булар большемерка. Булар 70, мына 66 размер мисалы. Чоң размерди сурагандар көп болот. Ошого могул жакшы большемеркалар да. Ушундай форматта тарт дегендер болсо, комментарий жазабыз. Мындай өзүм чыгып, бирөөнүн жардамы менен көрсөтүп турам, эгерде ушундай форматта жакса. Анан моундай двухсторонний шубаларыбыз бар. Мунун бул жагынан дагы, бул жагынан да кийсе болот. Булар эксклюзив. Мынакей. Эксклюзивный модельдер. Көрсөтүп коеюн, двухсторонний кылып мындай кылып кийсе болот. Необычный да. Кээ бирлери необычный кием дегендер болсо, кайрылгыла. Баалары болсо 10 000 сомдон. Мына. Жакындан көрсөтүп кой. Мунун болсо капюшону менен бар, мынакей. Бул дагы двухсторонний. Мунун да өңү бар, бул да көрсөтүп кой. Размерлери терилип калган мындан, эксклюзив болгондуктан. Ошон үчүн эгерде размериңер туура келсе, баасын дагы түшүрүп беребиз. Двухсторонний шуба кием дегендер болсо, жазгыла. Анда эмесе бүгүнкүгө ушул плащевыйлар болду. Кийинки чыгарылыштан дагы көрөсүздөр. Мындан кийин кайсыны тартканды комментарий калтыргыла. Каналга жазылабыз. Көрүшкөнчө, достор. Рахмат.